Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн 26-май болот атат. Жалал Абад шаарында жүрөбүз. Сиздерге курс, валюта бааларын билип өтүп кетейин, туугандар. Биринчи мына малина чыгып калыптыр, 200 сом экен килограмм, туугандар. Сонун малиналар сезону башталды, 200 сомдон килограмм. Сиздер каналга катталбаганыңыздар, каналыбызга катталып коюңуздар. Ушундай сонун видеолор сиздерге тартып өтүп кетели, туугандар. 26-май числого карага курс, валюта баалары ушундай болуп калды, туугандар. Доллар 79,60, евро 83, рубль 1 сом 25 тиынге түшүп калды, туугандар. Сатылыш баасы 1 сом 30 тыйын, туугандар. Бул жакта деле курс, валюта ошондой эле: доллар 80 сом, евро 83, рубль 1 сом 25 тыйын. Мына сатылыш баасы 1 сом 30 тыйын. Кечээ акыркы курс 1 сом 31 тыйынден болчу, бүгүн 1 сом 25 тыйын болуп калды. Курсубуз 6 тыйынга түшүп калды. Бүгүнкү числого курс кичине түшүп калды. Көрсөңөр болот, жалаң рубль 1 сом 25 тыйын болуп калды, туугандар. Ушундай. Видеобуз жаккан болсо, лайк кнопканы аябай басып койсоңор, каналга катталбагандар каналыбызга катталып коюңуздар.